Ассалому алейкум, достор! Силер менен бүгүн биз кантип телефондон Google аккаунтту өчүрсө болот экендигин айтам. Көп эле Free Fire андай мындай ойноп, бирөөлөрдүн аккаунттары үстүдөн келип, андай мындай деп келе берет, удалить этиң деп. Ошолор кантип удалить этет? Силерде эгерде телефонуңар Android болсо, настройкага киресиңер. Бул жерде, буга киргенден кийин, бул жерде ылдыйракка түшсөңөр, бул жерде «Аккаунт и синхронизация» деген болот. Ушуну басасыңар. Ушуну басып, могуну көрүп турасыңар, Google деп жазылып турат. Ушу Google дегенди басасыңар. Кийин могул жакта менин аккаунттарым турат. Мисалы үчүн, мына аккаунт мага керек эмес болсо, басам дагы, түбүндө «Еще» деген турат, көрдүңөр. Ошону басып туруп, «Удалить аккаунт» дегенди басып туруп, удалить аккаунтту басып салсаңар, бул аккаунт силердин телефонуңардан өчүрүлөт. Эгерде силердин үстүңөрдөн могул жерден чыга берсе, эгерде аккаунтту удалить эт деп, ушундай кылып аккаунтту удалить эткиле. Видео жаккан болсо, лайк жана подпискадан таштап, комментарий жазып койгула. Силер менен болгон мен, Кызыктуу ТВ каналы болду.